14-nji qarasha men mana sizoga kelib turman. Bizim mana saylov oldi. Bizim belsenlilerin barlığını oturup koydu. Ustağandarını ustap köşe jumsqa baratqan yerinden sandugaşta alıp ketti. Jumstan çıkkandan keyin Veneranı alıp ketti. Endi erkekler qalıp ayelderdi oturup koyup tur. Sandugaşta alğan günü oğan skoru şakırdı. Ben kasında su jerde boldum. Endi kazır ol aştığı arayalap sizoda otur. 15 minde oturup koygan saylap aldı. Bizim Kazakstan'da kim şındıkta aytıp şırıldasa sona akelip oturup koyat. Eyl demeydi, erkek demeydi, jas demeydi, kar demeydi. Sonda bize sonda adaletsizlik bolup atır. Mına körüp otursuŋdar. Neде автобуста да кай жерде де мына сайлап алды. Күчтү Казакстан үчүн, адилеттүү Казакстан үчүн деп Токаевдин рекламасы жүрүп атыр. Жарнамасы. А онун кай жер адилеттүү, кай жер адилеттүү? Олар не? Түрмөдө камайтын деп олар жас келинчектер семьясын асырап аткан. Соларды осындай кылып отуруп коюп отур. Бул сымдык, мына сымдык деген мына болуп аткан сымдык 70 жыл бою динин курту Казактын. Одан кийин 30 жыл мәңгүрт кылып тилин курту. Казыр кимге сөйлесең де казакча сөйлөй алмайт. Сондай халге жеттик. Халкыбыздын хали мүшкүл. Алла көрүп тур. Кимдин адил экенин, кимдин кандай экенин. Эч кандай адилет Казакстан жок Токаевдин. Токаевка каршы чыгыңдар. Токаевди колдомаңдар. Токаев президент заңсыз отурду 19-жылы осы заңсыз отурган кезде де мен осы жерде болдум митингде Астанада. Көрдүп халктын баары жанайкай менен чыккан. Сонун баарлыгын таптады, басып тастады. Казыр кенде тагда не сайлап алды 7 жылга отурмакчы. Бул Назарбаев менен Токаевдин жауыз, адилетсиз бийлиги. Алла көрүп тур адилетсиз адамды. Алар кай жерден мыш салсын, кай жерден жаңагы каржылыкка барсын, Алла алардын күнөлөрүн, нелерин баарын көрүп тур. Ошол жерде Казактын жеринде болуп аткан ар бир адилетсиздик иш, ар бир иштелип аткан жауыздыктын баары солардын эсебине жазылат. Алар мәңгиликке тозактын түбүндө болот. Баарыбыздын Алладан сурайтыныбыз осы биз Казакстанда адилеттик орнотуу. Казакстанда адилеттик орнотулсун, орнасын. Сосын деген сайлауга Токаевка каршы чыгыңдар жана каршы мына бийликке каршы баарлыгын чыгыңдар. Казактын эркегин таптап баарлыгын түрмөгө жаап өлтүрдү, кырды. Энди айылдар калып айылдарды деп отургузуп атыр энди көрүп отсуңдар. Мына Сандугаш мен Венера сунун куасы. Мен куамын соган. Алла куа. Казактар 20-сында митингге чыгыңдар. Баарыңна сайлап мына сайлауды заңсыз сайлоодо болгузбаңыз. Апа жана не Сандугаш кайтарды ма заттарын, тамактар? Сандугаш деген аштык жарыялап атыр. 3 күндөн ашып кетти уже. Не суу да ичип аткан жок, не тамак да ичип аткан жок. Мен сурап сонун алдын ала сурап эдим, кадымды жиберди мына неде приемный кабылдайтын жерде. Сау болсун оган. Айтып кадымды бирок өзүмө сүйлөштүрмөдү. Сандугаш ашып жарыялап тамак да ичпей атып суу да ичпей атып кургак голодовкада отуруп жаңы скорый келди го жаңы скорый келди аны скорый өткөндө ыстаганда да анын давлениеси көтөрүлүп келип скорый менен аны алып кеткен азыр да аны соган скорый келип атыр жагдайы мүшкүл жалпы казагымдын жагдайы мүшкүл казактар ояныңдар жарай жаткандарың диванда комментарий жазып туруңдар орундарыңан 20-сында чыгыңдар Жақсы достар, осымен эфирді аяқтаймыз. Мына репост жасап отырыңыздар. Жақсы сау болыңыз.